Быйылкы жылдын, былтыркы жылдын, эми былтыркы жыл баягы күтүүсүздөн болуп калбады беле, жылдын мыкты саяпкери деп тааныдык. Кыдырмаев Жыргал. Баракелде. Айылын айтпай, айылын. Айылы кайсы? Карагы журт, Кыдырмаев Жыргал. Акты айылы. Кут болсун. Кут болсун. Андан кийин Нарынга чейин байге алып жүрөт. Мына байыркы тай сынактан дагы Кут болсун. Экинчи, үчүнчү байгени багындырды Нурлан. Осмонов Нурлан. Кут болсун дай. Келе калды. Кут болсун. Айылын айтып койсоң. Дөң алыш айылы. Дөң алыш айылы. Эбесин айтып койсуң да. Буну анан могу жерде мына Таласка чейин барып чаап, Ормонханга кошуп чаап, биздин жылдын мыкты саяпкери деп. Нарында мотоцикл уткан биринчи. Искенов Кенжебекпи? Кенжебектики. Өзү келбей калганына байланыштуу. Анан дагы Кара Тоо айылы. Жылдын мыкты саяпкери деп диплом менен Касымбеков Алчынбек сыйланат. Андан кийинки номинациябыз жылдын мыкты уюштуруучусу. Ушул тиги жаш болсо дагы уюштуруп тайсынак кылып берди бизге. Нурлан уулу Автандил, Дөң алыш айылы. Дөң алыш айылы. Айтканыңыз келсин. Былтыркы жаңы жылда дагы эмгеги бар Жаныштын. Ар бир кругту түзөткөндө, эмне кылганда чыйылдап, чыйкылдап барып, эмне болду? Эмне болду деп, бир ушундан ошого, мисалы, погрузчик менен түшүп барып, быйылкыда деле лопатка күрөгүнөн бери алып алып барып, ушинтип такай ар дайым уюштуруктук деңгээли мыкты активдүү катышуучубуз Кенже Кожоев Жанышка берели. Теңирги айылы. Баракелде, баракелде. Туура. Туура, э? Эмгек жерде калбайт. Кут болсун. Эл үчүн ушинтип кызмат кыла бергиле. Былтыркы акимчиликтин баягы эме болбодубу? Түшүм майрамы болуп, андан башка дагы тиги эй форманы жасаш керек деп ошол кезде тим эле чыйпылыктап таппай калган кезде ошо Төлөмүш алып келгиле, мына мен тиктиртейин, тиги кошунама барып тиктиртем, тиги бу деп 2 күн уктабай жүрүп ошол Төлөмүштүн эмгеги бар. Эсен уулу Төлөмүш. Комсомол айылы. Болсун. Чек болбосун. Эмдиги жылкы тиги тай кубокту да өткөрүп берем деп атат. Буюрса. Жылдын мыкты уюштуруучусу Исаев Кубанычбек. Мында бир эле учкай неме айтып коелу. Мына Ормонхан атабыздын тоюнда ушул биздин фондко чоң суммада акчаны бир сомун расход кылбастан туурабы? Ашыгы менен деп. Ашыгы менен алса, ошонун 10 000 сомун алса деле, ал болду, бул болду десең деле сеники эмгек бар болчу да, анан ушундай деңгээлиң өсүп, катчылыктан тура алып калат. Чекирген атасың мен. Ормонхандын немесинде Исаев Кубанычбек катчы деп эле кыйкырып атпадыбы, ошону айтып атам. Кут болсун. Жаман. Бакайдын жанында башкы катчы. Анан бул Жумабек жөнүндө айтып коеюн. Шейшеев Жумабек бул группаны түзгөндө активдүү, чындыгында жанагы бир салганда 5000 сомдон салган балдардын көбүн ушул Жумабек тартып келип, ушул группага мынтип, тигинтип эле өзүнчө мага личкама да чыгат да: «Сен байке, тиги кошуп алганыңы айт, мына мен тигилерге айтып атам», — депчи. Ушул Шейшеев Жумабек.